Жаңы мыйзам. Эл чачылбай, сатылбай нагыз уулдан, канча шердин элим деп каны сууган, бар түйшүгүн өзүн да унут салып, мекен үчүн болуптур жаны курман. Бабалардын кадырын билүү үчүн баарыңарга сунуштайм жаңы мыйзам. Бир багытта багытты издеш керек, бабалардын жолуна түздөш керек. Кокту колот сай сай деп кыйкырышпай, биримдиктин өзөгүн түптөш керек. Биригүүнү каалабай бөлүнгөндөр биздин тунук суубуздан ичпеш керек. Байлык көксөп, бул көчкө учкашпасын, бийлик үчүн кыргызга ыкташпасын. Байлык, бийлик баарынан өйдө болсо, мекенимдин чаңында жыттатпасын. Андайларга сөз да жок, убал да жок, Ала Тоонун койнунда укташпасын. Ар бир кыргыз максаттуу кадам койсун, ар бир кыргыз кыйналбас заман болсун. Шылтоо ушак айтпастан, баардык кыргыз мекениме татыктуу жаран болсун. Келечектин ырысын кемиткенге Ала Тоонун абасы арам болсун. Ууру кески күчөтүп, түтөтүп өзгөмөчүн, улутумдун толтурду чөпкө көзүн. Тилди бузчулар четтен чыгат, алдап катып ар кимге өз төбөсүн. Кыргызымдын каадасын бүлүнчүлөр кыргызымдын кум ташын тепсебесин. Кыргыз көчү доорлорго салыптыр из, кылымдаргы сүргөнгө тарыхпыз биз. Тоолор менен тең жашап кан жаныбыз, тоолор менен тең жашап жатыптырбыз. Тоолук элге тоодой эмгек жашабасак, тоо койнунда жашашка татыксызбыз.